Ассалому алейкум. Мына жерде мен лично Бакай менен ушу Бекзатка кайрылып коеюн дедим эле. Бакай менен Бекзат үйдө отуруп алып, алиги үйдө батыр, жолдо жок болбой, силер сөзү эки башка жака бурбайчы. Биз бул жерде саясатты аралаштырган жокпуз. Биз бул жерде могу картада турган жер боюнча адамдар чыгып атат. Силер кайсы бир максатты көздөп, бир саясатчыны жамандап көрсөтүп атасыздар да, сөзүңүздөрдүн маанилүүсү ошондой болуп атат. Мына жерди, эркек болсоң, кел мына жерге экөөң теңчи. Бакытты дагы, Бекзатты дагы чакырам. Мына жерге келип, ошо Каркырадан дагы 2 эсе, 3 эсе чоң жер кетип атат Кыргызстанга. Мына жерде Каркыра 600 эле болсо, 600 гектар жер болсо, мына жерде 5000, 6000 гектар жер кетип атат мына жердечи. Силер эр жигит эр жетинде, азамат жоо бетинде дейт. Мына жоокер айтат, келгиле мына жерге. Келип, ушул жерди кандай экенин көрүп, ар бириңер басып, метрлеп көргүлө. Ушул жерге келип, ушул жерде турган эл бирөөсү келип, силердин жакаңарга асылып, бир чачыңар жерге түшүргөн болсо, мен жооп берем. Мына келгиле. Ол жерде отуруп алып сүйлөп, андай мындай дегиштин кереги жок. Мына жерге келгиле путуңар менен басып. О, үйдө отуруп сүйлөшүп, менин дагы колуман келет. Эркексиңби, шым кийип жүрөсүң, мына жерге кел. О, отуруп алып, катын ушак кылып, элдин аң сезимин эки жака буруп, Каркыраны саткан саткынчылары булар, провокация алдырып атат. Биз андай нерсени кылган жокпуз. Биздин талап: могул жер бизге калсын, суу бизге калсын, бул Кыргызстандын жери деп сактап калайын деп атабыз. Мына Өзбекстан ала турган жер мына кара неме сызык менен белгиленип турат. Калган жер мына Кыргызстандыкы. Азыр ушул жерди дагы өзбектер чек ара тартып, тосуп ала турган учурда турабыз. Анан келип алып, Каркыра андай мындай деп элдин максатын бурбагыла. Силер, эл өзү чечип алат. Силер ортодон чыгып, алиги бөйрөктөн шыйрак чыгарып, ортодон чыгып элди бөлбөгүлө. Элди бөлгөн мына силерсиңер. Отуруп алып, тигини жамандап, буну жамандап. Орозо айында кичине кудайдан корккула, туугандар, эй. Эркексиңби, экөөң тең мына жерге кел, мен жооп берем. Ушул кандай жер экен, путуң менен басып кел. Телефондон көрүп алып, мындай жер кетип атат, андай жер кетип атат эмес, мына жерге басып кел. Бекзат эмес, башкаларга деле айтам менчи, барың, кел мына жерге, көр именно. Бирок Бакай менен Бекзат мына жерге келсин. Духуң жетсе, кел ушул жерге. Молодец, келсин. Баягы блогерлер Келгиле. Баягы Бишкекте жети дубан.